Саламатсыздарбы? Учурда биз Кочкор районунун Кочкор айылынын борборунда турабыз. 17 ноябрь, 21 саат 20 мүнөт. Силер көрүп тургандай, учурда абал туруктуу. Жанагы соц тармактарда тарап жаткан Кочкор районунун борборунда элдер чогулуп жатат деген маалымат чындыкка дал келбейт. Бул маалымат, бул видео 2020 жылы тартылган видео экен. Ошол видео тарап жаткан экен. Учурда силер өзүңөр көрүп жаткандай, абал туруктуу, элдердин чогулган нааразычылык акциялары жок. Бул жерде Кочкор райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы Искен Тилекматович жана мен, бул пресс служба ИИМдин басма сөз кызматынын кызматкери Сыдыков Замирбек. Көрсөтүп койсоңуз азыр борбордо. Болду, артка эле, артка эле. И бери, биз жака жүрсөңүз. Сиздер күбө болгондой, учурда Кочкор районунун борборунда эч кандай элдин чогулганы жок, нааразычылык акциялары эч кандай болгон жок. Бул тарап жаткан маалымат чындыкка дал келбейт. Ушул жер азыркы маалда мен мынакей времясы мындай. Мына азыркы ушул топтолуп турган жер ушул Алтын Ордо болчу илгери. Азыр могу Шумкар деген магазин бар, ушул жер. Бул жерде эч кандай эчтеке жок, тыптынч.